Торгово промышленная палата ОСБА везде, Өзбекстан. Она Кыргызстан союз предпринимателей и промышленников, деген дагы союз бар экен. Жыргал деген биздин инилерибиз ошо аябай активдүү түрдө мурун иштеп жүрдү эле. Алар менен дагы сүйлөшүп, Бишкекте атайын Түркмөнстандын соода борбору ачыла турган болуп атат. Бул соода борбору саясий дагы, социалдык, культуралык жагынан дагы, анан коммерциялык жагынан дагы эки тараптан тең колдоого алынды. Бул жерде 35 000 квадраттык чарчы курулат зданиялар. Бунун ичинде ошо торгово-промышленный палаталар үчүн выставочный центрлар дагы болот. Конгресс холдор, атайын ошо бизнесмендер жолугуп, чогуу контракттарды түзгөн бүт ыкмалардын баары бар орду менен боло турган болду да. Биз мына жакынкы арада бул проектти дагы турмушка ашырайлы деп атабыз. Айтор, Түркмөнстанга болуп келген визиттин жыйынтыктары жаман эмес. Мунун баарын эми биз турмушка ашырышыбыз керек. Буюрса Түркмениянындагы эң алдыңкы товарлар, булардын товарларынын баарын тең биз көрүп келдик. 3 жыл алдыга дүйнөлүк атайын ушул ретиндеги фирмалар 3 жыл мурунку астынан заказ кылып алып кетет экен да. Булар бир жага чыгып, бүт товарларынын баарын дүйнөлүк деңгээлдеги сапатка жеткизип алышыптыр да. Эми буюрса биздин дагы жарандар ошондой сапаттуу товарлар менен камсыз болот деген ойдобуз да.